Мен силерге Азырет Аалы Шер Балбан жөнүндө айтып берейин. Бул Азырет Аалы Шер Балбан казат кылып, капырдын шаарын алган деп коет. Бул Мухаммед пайгамбардын күйөө баласы болот, күйөө баласы. Анан анын аялынын аты Фатима. Ал Азырет Аалы жүрүшкө кетип баратып, аялына айтат: «Эркек төрөсө, атын Имам Маади кой, кыз төрөсө, өзүң билип кое бер», — дейт. Ошо менен ал аттанып кетет. Анан ал кеткенден кийин аялы эркек төрөп, атын Имам Маади коет. Азырет Аалы ошондон көп жер суунун баарын баш ийдирип, мусулманчылык кылып жүргөндө, 18 уулду болот Азырет Аалы ошол жактан. Анан Имам Маади чоңоюп, энесине айтат: «Мен атамды табышым керек», — деп. Анан энеси ойлонуп, туура, азыр эр жетип калды деп, анан жиберет Имам Маадини. Анан Имам Маади жол тартып, далай жолу мындай кетип жүрүп отуруп, анан бир маалда барса эле, бир коктун арасында күрөштүрүп атат дейт бир киши балдарды. Анан жанына бастырып барат. Барса, баягы балдар күрөшүп атат дейт. Анан Азырет Аалыны: «Эй, балам, могу менин балдарым менен күрөшөсүңбү?» — дейт. «Күрөшөм», — дейт. Ошентип анан 18 уулун бүт чыгат Имам Маади. Бүт чыкканда: «Э, бул балбан экен, мени менен күрөшөсүңбү?» — дейт. «Күрөшөм», — дейт. Анан Имам Маади Азырет Аалыны көтөрүп, үстүнө көтөрүп барып: «Чоң атам ак пайгамбар, өз атам Азырет Аалы колдо», — деп чабарды. «Ой, менин балам экенсиң», — дегенде, тыштап ийип, анан качат, уялып кетет да. Аркасынан 18 баласы менен Азырет Аалы кубалап жөнөйт. Анан жүрүп отуруп эле, бир таштын арасына кирип кетет, коңгулга кирип кеткенде, барып чуркап барса эле, үстүнө уже желе тартып коет. Алла Таала ушундай кылган да, сразу желе тартып салган. Ошо менен баягы 18 баласы менен Азырет Аалы карап эле, эми Алланын буйругу да, унчукпай эле туруп калышат. Ошо менен кетет. Анан бул Азырет Аалы акыркы кыямат болгондо, кыямат кайым болгондо чыгат экен бул Имам Маади. Имам Маади ошондо жердин алдынан чыгат экен. Ошондо каапырдын балбаны Жажи Мажи деген болгон. Ошол экөө күрөшөт экен акыр кыяматта. Баягы топон суу жүрөт, ошол маалда күрөшөт. Ошондо Имам Маади Жажи Мажини жеңет. Ошону жеңип, анан ошондон кийин анан акыркы кыямат болот. Мына, Азырет Аалынын Кудай сүйгөн пендеси ушундай деп айтылат.